Assalamu алейкум достор, Атлет KG каналынын жалпы катталуучулары жана ММА көрөрмандары. Биздин көптөн күткөн күн да келип, UFC уюмунда экинчи кыргыз мушкери өзүнүн өнөрүн көрсөтүүгө жетишти. Биз ар башкабыз, бирок бизди бириктирип турган үй бүлөбүз. Үй бүлө бул жүрөктөрдү бириктирип турган эң ишенимдүү түйүн. О мобилдик операторунун үй бүлө премиум тарифы. Бул болгону 1990 сомго чексиз байланыш менен 3 сим-карта, секундасына 500 мегабитке чейинки ылдамдыктагы үйдөгү интернет жана телевидение. Бүтүндөй үй бүлөңүздүн мобилдик байланышы менен үйдөгү интернетти бир айда бир эле жолу төлөңүз. Үй бүлө ар дайым биринчи орунда. Орто оор салмактагы буга чейинки ЛФ уюмунун чемпиону Уран Сатыбалдиев бүгүн Лас-Вегаста өткөн мелдеште оор салмакта словакиялык Мартин Будай аттуу мушкерге каршы чыкты. Алдын ала белгилүү болгондой эле, Уран атаандашка салмак жагынан бир тобу уттурмак. Кыргыз мушкери 100 кг болсо, атаандашы таразыда 120 кг көрсөттү. Бирок шанс албетте бар экендиги айтылып келди. Бул беттеш бардык коюлган 3 раундга созулгандыктан мушкерлер өзүн мыкты жагынан көрсөтө алды деп айтууга болбойт. Бирок словакиялык каршылашына караганда Уран Сатыбалдиев 20 килограммдан ашык салмагы ылдый болсо да, аягына чейин чыдап өз аракетин жумшады. 3 раунддун жыйынтыгында Уран калыстардын бирдей чечими менен жеңилип, бирок орто оор салмактын мушкерине каршы кыска аралыкта чыгып, ушундай беттеш көрсөткөнү мактоого татый тургандай десек да болот. Кыргыз спортчусу беттеш башталары менен эле кол соккуларынын ылдамдыгына ишенип, көбүрөөк чабуулдарга барып жатты. Бирок ачыгын айтсак, тактык жагынан бир аз жетпей турганы көрүндү. Ал эми атаандашы лоу-киктерди мыкты тээп, Урандын оң бутуна бир топ эле зыянын тийгизе алды. Биринчи раундту Будай бир аз айырмачылыкта, айрыкча торго кептеп турган убактарындагы эске алганда жеңгендей болду. Ал эми экинчи раундда Уран дымактуу баштап, баягы эле двойкасы менен иштеп, айрым кросс соккулары өтүп жаткандай болду. Эмнегедир биздин мушкерибиз лоу-кик же хай-кик же болбосо апперкот соккуларын багыттаган жок. Негизи мындай деңгээлдеги мушкердин арсеналында андай соккулар болушу керек эле. Беттештеги эң кызыктуу учур бул 3-чү раунддун ортосунда. Уран атаандашты тайсалдата урган кезде болду. Бирок тилекке каршы ал чабуулду өнүктүрүп кетпестен клинчке кирип алып, андан ары атаандашы өз калыбына келип калды. Айта турчу нерсе, Уран өзүнүн акыркы беттешине салыштырмалуу бул жолу мыктыраак мушташты. Функционалдык жактан да бир аз жакшыраак көрүндү. Эми кийинки 4 беттеши өзүнүн салмагында өтөрүн эске алсак, кайрадан жеңиш жолуна түшүшү керек болот. Ийгилик гана каалайбыз. Мына ушундай достор, Урандын беттешинен кийинки эмоциялар менен бөлүшүп, сөзсүз түрдө видеого лайк басып, алдына комментарий пикирлерди жаадыралы. Анан албетте кийинки беттешине ийгиликтерди каалап коелу.